Меня зовут Толганай, я педагог СИЗИМ. Мы находимся сейчас в 6-й музыкальной школе имени Джумамеддина Шералиева. СИЗИМ у меня учится уже 3-й год. Вначале она ходила на хомус у Есеналиева Эмилягая. Потом, по его предложению, она решила учиться на чопочоре. Чопочор, сыбызгы, чогойно, озхомус. Вот, в принципе, на этих всех инструментах она уже играет. Джумамеддин Шералиев атындағы 6-шы музыкалық мектепте 4-шы классмын. 4 жылдан бері қомыз ойнайым. Мен қомызды 1-ші өзімдің мектебімде номері 69-шы Тоқтоғыл Сатылғанов атындағы мектепте жөн эле ғана 20-ге кіргем. Чоң окуучулар бар болчу. Алар мага көзүмө алтындай көрүнүшчү, себеби мен комузду анча жакшы билбечим. Сезим жөнүндө биздин группабызда ошо Сезим деген эң карындашыбыз болот, эң кичүү кызыбыз. Бул менен көптөгөн өлкөлөргө чыгып келатабыз. Жакында эле гана ошо жанагы Казакстан деген Астана шаарына барып келдик. Астанадан келатканда мен ашыкча да эки куксал болгон болчумун да өзүм менчи. Бара алып жатып алганбыз. Анан эртең менен ошо Сезимдин курсагы отчет берди. Ачып атканда: «Эй, Сезим, эмне курсагың отчету?» дейт. Анан барып туруп: «Мен куксин жеп албайсың» деди. Бердим. Ооба, рахмат деди. Мен сага келгенден акчасын берем деди да. Анан бирок мен алган жокмун. Сезим, познакомились в 2015 или в 2016 году. И вот так мы начали готовиться к конкурсу вместе. Она, когда пришла, была такая маленькая, хрупненькая девочка. Сезим менен мен ансамбльга жаңы киргенде эле бар болчу, кичинекей кыз болчу. Сезим менен чогу 3 жылдан бери чогу чөтүп келе жатабыз ансамбльда. Сезим музыкага аябай жакшы чоң шыгы бар. Аябай ылдам үйрөнөт күйлөрдү. Үйрөтүп эле алдык күйлөрдү.